Экс-депутат Орозайым Нарматова 20 февральга чейин үй камагында болот. Бул тууралуу аталган райондук соттон билдиришти. Бишкек шаарынын 1-май райондук сотунун 30 январындагы токтомуна ылайык, шектелүүчүгө карата мурдатталган камак алуу түрүндөгү бөгөт коюу чарасы 20 февральга чейин үй камагына өзгөртүлдү деп айтылат маалыматта. Буга чейин жаш саясатчынын жакындары анын ден соолугуна байланыштуу үй камагына чыкканын билдиришкен. Бул ак себепкери. Жарык жок. Камак алынган активисттердин иши боюнча жыйында шам менен отурушат. Борбор каладагы мейманканалардын биринде юристтер менен кемпироват суу сактагычын коргоо комитетинин мүчөлөрүнүн жакындары чогулган тегерек стол шамдын жарыгында өтүүдө. Жыйындар залында жарык өчүрүлгөн. Чогулгандар шам жагып, журналисттер жасалма жарыкты күйгүзүштү. Жыйынга укук коргоочулар да катышууда. Бул жашыруун жолугушуу эмес дешет тегерек столдун катышуучулары. Бул ак себепкери. Бишкекке жаңы автобустар келди. Бишкек шаары үчүн алынган жаңы автобустар Профсоюз көчөсүндө бара жатышат деп билдирди күбө. Видео бүгүн 31 январда тартылган. Булак бара келди. Алатоого кас катар тизилген өрт өчүрүүчү автоунаалар. Борбор каладагы Алатоо аянтына өрт өчүрүүчү жана тез жардам автомашиналарын автобустарды кас катар тизишти. Бул жаңы техникаларды мамлекеттик органдарга салтанаттуу тапшыруу үчүн Борбордук аянтка алып келишкен. Сентябрь айында Садыр Жапаров менен Си Цзиньпиндин жолугушуусунун жыйынтыгында Кытай Кыргызстанга өрт өчүрүүчү, куткаруучу, сактоочу техникаларды жана мобилдик госпиталды бекер берери айтылган. Курманкул Золошев прокуратурада коррупция бар экенин мойнуна алды. Кыргызстандын прокуратурасында коррупция толук жоюла элек. Бул тууралуу башкы прокурор Курманкул Золошев бүгүн 31 январда өткөн маалымат жыйынында айтты. Жок дей албайм. Адам баласы экенбиз да, сотко катышкандардын бир экөөнүн байкалып калып жатат. Коррупцияга каршы көзөмөл бөлүмү дагы ишканаларды текшерүү менен жүрөт. Булар дагы анча-мынча байкалып калып жатат. Биз булар менен күрөшүп жатабыз. Толук 100% жоюлду дегенден алысмын. Бирок дээрлик кол чойгон сумма талап кылуу жана кызыкчылык менен иштөө дегендерди биз жойдук деп айталам. Бул боюнча талап өзгөчө, деди Золошев. Ошондой эле Золошев тааныш аркылуу кызматка келүү учурда прокуратурада жок экенин белгиледи. Булак суперкежи. Депутаттар Улуттук банкка барып, Кумтордун алтыны боюнча маалымат алышты. Кумтор Gold Company жабык акционердик коомунун Кыргыз Республикасынын менчигине өткөндөн берки ишмердүүлүгүн, алтын казуу жана сатуу ишин иликтеген убактылуу депутаттык комиссиянын мүчөлөрү, министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров менен бирге Чүй облусунун Карабалта шаарындагы Кыргыз Алтын ачык акционердик коомунун Афинаж заводуна барышты. Алар заводдун ишмердүүлүгү менен таанышып, Карабалта тоо-кен комбинатынын борбордук илимий изилдөө лабораториясында да болушту. Мындан тышкары депутаттар Акылбек Жапаров менен бирге Улуттук банкка барып, алтын менен жүргүзүлүп жаткан операциялар, атап айтканда алтындын запасын толуктоо, алтын куймаларын даярдоо жана алтынды сактоо иштери менен таанышышты. Булак бара келди. Тойлорго алып барып турайын. Гүлназ Шыныбек кызы кыргыз шаардаган чет өлкөлүк кызды издеп жатат. Кече 30 январда социалдык тармактарда чет өлкөлүк кыздын кыргыз тилинде ырдаган видеосу тараган. Анда ал Гүлназ Шыныбек кызы ырдап жүргөн «Жолуксак кандай жакшы» аттуу ырды аткарган. Мындан улам ырчайым, ал кыз тууралуу маалымат издеп жатат. Бул сулуу кыз бүгүн хит болдугу, байланыш номорун билгендер жок беле. Анча-мынча тойлорго айтып, алып турайын, толук ырдаганын мага WhatsApp'тан да жиберип жатышат. Чын эле тили аябай ширин экени, аты ким болду экен деп жазды ал. Бул ак себепкери. Кадамжайда 2 жаштагы кызын сабап, видеого тарткан келин 48 саатка камакка алынды. Баткенде 2 жашка толо элек кызын сабаган аял убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Бул тууралуу Баткен облустук ички иштер башкармалыгынан билдиришти. 27 январда Кадамжай районунун 1984-жылы туулган тургуну арыз менен кайрылып, анда жараныкт никеде жашап жүргөн аялы, Кадамжай районунун Марказ айыл аймагынын тургуну 2021-жылы туулган кызын уруп, зомбулук көргөзүп келгендигин билдирип, мыйзам чегинде чара көрүүнү суранган. 2020-жылдын март айында Кадамжай районунун 1984-жылы туулган тургуну, Кадамжай районунун Марказ айыл аймагынын тургуну менен жарандык никеде жашап жүрүп, 2021-жылдын
13 мартында кыздуу болушкан. 2023 жылдын январь айынын баш шендеринде экөө өз ара келиш албай, ортолорундагы келишпестиктен алар чогуу жашабай калышкан. Ошол себептен аял 5-нчи январда өзүнүн кызын уруп, уюлдук телефонуна тартып, жолдошуна WhatsApp аркылуу жибергендиги аныкталган. Жогорудагы факты боюнча кылмыш жаза кодексинин баланы же алсыз абалдагы же күнөлүүдөн материалдык же башкадан көз каранды болгон адамды уруп сабуу боюнча кылмыш иши козголгон. Кичинекей кызына карата зомбулук көрсөткөн аял 30 январ күнү Кадамжай райондук ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына 48 саатка киргизилген. Ал эми Кадамжай райондук мамлекеттик администрациясынын алдындагы балдар иштери боюнча комиссиясынын чечимине негизинде 3 баласы мамлекеттин камкордугуна убактылуу алынып, Кадамжай районунда жайгашкан Кут Кадам үй бүлө тебиндеги балдар үйүнө Кадамжай райондук ички иштер башкармалыгынын милициянын көчмө кабылдамасы менен алып барылып жайгаштырылган. Булак Сейдепкежи. Блогер Улукбек Карыбек уулуна иш козголду. Зулушевтин комментарийи. Бүгүн 31 январда Бишкекте башкы прокурор Курманкул Зулушевтин маалымат жыйыны өтүп, анда ал блогер Улукбек Карыбек уулуна карата ачылган ишти жеке көзөмөлүнө алууга даяр экенин билдирди. Маалымат жыйынында Улукбек Карыбек уулу башкы прокурорго суроо узатып, маек алуу, айрым мыйзам бузуу фактылары боюнча маалымат берүү үчүн кабыл алуусун өтүнгөн. Башкы прокурор суроого жооп бергенден кийин блогерге ачылган иш тууралуу сөз кылып, аны жеке көзөмөлүнө алууга даяр экенин белгиледи. Эгер сизге козголгон кылмыш иши боюнча нааразычылык болсо, 4-күндөрү келиңиз, кабыл алып, жеке көзөмөлүмө алып карап берем. Эгер де сиздин аракетиңиздерде кылмыштын белгилери болсо, жалпы жарандар катары жоопко тартыласыз. Эгер жок болсо, мыйзамсыз болсо, анда биз кыскартабыз, деди Зулушев. Эскерте кетсек, 11 январда блогер Ысыгата райондук милициясына суракка чакырылган. Белгилүү болгондой, анын суракка чакырылышына Ысыгата районундагы Тажикстандан келген кайрылмандардын жагдайлары боюнча берүү чыгарганан кийин, ал боюнча блогердин үстүнөн милицияга арыз түшкөнү себеп болгон. Чүй облустук милициясынан репортер КЖ-ге билдиргендей, Улукбек Карыбек уулуна кылмыш жаза кодексин кылмыш жасалгандыгы жөнүндө билип туруп, жалган билдирүү жасоо боюнча иш козголгон. Учурда тергөө иштери жүрүүдө. Булак репортер КЖ. Бишкекте муздун алдынан жаш баланын денеси чыгарылды. Бишкек шаарындагы Саякбай Каралаев көчөсүндө жайгашкан каналдагы муздун алдынан жаш баланын денеси чыгарылды. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматынын 31 январдагы маалыматы боюнча каналдагы муздун алдына 2016 жылы төрөлгөн жаш бала түшүп кеткендиги тууралуу маалымат 112 кызматына кабарланган. Айтылган дареки 11 куткаруучу ыкчам топ барып, жаш баланын сөөгүн муздун алдынан алып чыгышты. Бул факт боюнча тергөөгө чейинки текшерүү иштери башталганын Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. Ушундай кырсык 22 январда Ош облусундагы Алай районунда болуп, 6 жаштагы кыздын өмүрү кыйылган эле. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматы боюнча окуя Бүлөлүү айыл өкмөтүнүн Чоң Бүлөлүү айылынан агып өткөн Чоң Бүлөлүү суусунун жээгинде болгон. Тоңгон муздун астына 6 жаштагы бала чана тээп жатып кирип кеткен. Булак Баракелди. Докуң жетпейби? Бишкек мэри орун басарын таштанды үчүн урушту. Бишкек шаарынын мэри Эмилбек Абдыкадыров Бишкек шаардык кеңештин сессиясында таштанды чыгарууга болгон тарифти көтөрүү маселесин талкуулоду. Депутаттардын суроолоруна так жооп бербеген үчүн орун басары Жыргалбек Шамыралиевди сынга алды. Депутат Манас Абдылдабек уулу вице-мэр Шамыралиевтин таштандыга болгон тарифтер канчага көтөрүлөрү күтүлүп жатканын, мындан элге кандай пайда экенин сурады. Шамыралиев бул бөлүктүн иш планы бар деп жооп бере баштаган, бирок мэр Эмилбек Абдыкадыров сөзгө кошулуп, жооп берерин айтып, вице-мэрди жооптор үчүн сынга ала баштады. Бардыгы өзгөрөрүн, шаар таза болуп каларын айтпайсыңбы? Тухуң жетпей жатабы? Түз эле жооп бериш керек да. Мындай тигиндей деп, барыңар саясатчы болуп кеткенсиңер. Жакында 74 атайын техника алабыз. Сен коркуп жатсаң, мен жооп берем. Кантип иштеп жатасыңар, деди Абдыкадыров. Булак Сейдепкежи. Сен мындай да бергендеги тарифти алып чыгып атасың. Өзгөрөт, таза болот шаар деп айтпайсыңбы? Эмне дукуң жетпей ошого? Тазалаган да шаарды. Туура суроо берип атат. Мындай тигиндей да айланып барган саясатчы болуп кеткенсиңер. Таптаза болот шаар. Мына 74 техника акча бөлүп бердиңер. Тендерди өткөздүк, акчасын төлөдүк.
техника жаңы болот, шаар таза болот. Контейнерлерді подземный қоябыз, разделен мусорды сессияға кіргіземіз, тазартамыз шаарды. Чогу тазартыш керек. А мне іштеп жүресің аранда берді? Қынқ-мықтып. Духынлар жетпесе. Жоп беріш керек, тура сұра беріп отырады.